Да. Шеф. О. Исмаил эке Баткенде болуп атат. Я. Исмаил эке Баткенде экен дейм. Эмнеге ал ошол жакта? Войсковой частка барган экен эле. Я. Войсковой частты көрүп барган экен дейм. Анан? Анан биз айттык, биякта сүйлөштүк, бирөөнү жөнөтүп жолук деген экен. Биз айттык, ушундай десем, болду деди, тиги киши айтты, эми ушул эмгеги бар эле, тиги бу дейт, эмгеги акталат, болду, ушундай деп айттык. Анан эмне дептир өзү? Болуптур, добро, добро, бир азыр сүйлөшүп атат киши, келген киши. Бияк тынч отурсун деп айтсын да. Ооба, айтылды, тынч отур, аралашпа, тынч отур, все. Да, правильно, хорошо. Болуптур, жакшы анда. Да. Ысқақ. Да. Эмне деп сүйлөшкөнсүңөр? Булар алы эми мына бир сааттан түшө турган болуп атат, бир сааттан ашыгыраак убакыт бар. Эл тарап бүттү го. Я. Эл тарап кетип баратат. Эл тарады деп балдар звонить этип атат, ошого айтып атам да, бул кандай сүйлөштүңөр? Мен сүйлөшкөн жокмун, биз митингге тиешебиз жок, алар өздөрү уюштурмак. Я, уюштурмак. Митинг тиешебиз жок, биз аны сүйлөшкөн жокмун. Жок, ошо ол тиги үкөлөр ошентип иттик кылыптыр, бүгүн келебиз деген беле? Саат 5те келебиз деген. 5ке? Анда сен туруп турчу, кел, неме, мына биздин балдар турат экен, эми туруп турсунчу, көрөлүк. Бирок тиги Алмазды ошол менен топтоп аяка бияка жалпаңдап жүрөт экен, мени жамандап почему-то. Атамбаевпи? Форум жанында эл топтоп алып, автоматчик баш болуп келатат. Келатат? Шаарда кетип баратат да, каяка кетип баратат мен билбейм. Азыр балдарды жөнөттүм, билейинчи. Билчи, билчи. Да. Шеф, аналар эмнеге тарады дейди, площадьта келди. Менби? Площадьтагыны, Бишкектегини. Аны тиги Түлөевдер кечигип атпайбы, анын адамдары кетип калбадыбы, аны таратпасак тиги Атамбаевдер келип түштүшкө болгон турат. Эртең 9да басат. Биздики деле анда ошондо бул добро берди, жөн эле берем деди. Ну хорошо, сен деле эртең мененки 9га. Хорошо, шеф, болуптур. Эми айт. Эми ошо, ит болду. Майли, хорошо. Давай, эртең мененки 9га топту. Да. Ака, мен эле. Ооба. Значит, там, оказывается, бир топ жанакы Золотой драконго жанында барып ушуну талкалайбыз деп атат го. Золотой драконду кимдер? Борисовке, ушу Алмаздын балдары. Да. Тиги Исхакты Алмаз аябай мени шыбаптыр, Исхакты тияктан бошоткондо карыстар бошотту. Карыстар согуш керек деген сөздөр кылып ушу менен. Сен эми бүгүн башка жерге жат, балам. Кабарым жокпу балдардан? Эми сен тиги немелерди жөнөтүп берем, эртең бир 10дор чогулалык деп парламенттин. Тараттык, бул жерде жатып тургула депчи баарына. Бир жерде жатып турушсун, ооба. Беркилерден кабар жокпу? Беркилерден азыр 15 мүнөттө түшөт да. Анан сүйлөшөбүз, сен алыс кетпе. Хорошо. Бу жерге келерсиң балким же. Биз баягы үйгө. Я понял, түшүндүм. Ладно, байланышабыз, а? Майли, байланышабыз. Да. Мен Мамашарипов. Биякта Ош Мамашарипов, Мамашарипов Чыңгыз. О, Мамашарипов. Мындай. Азыр Керимге айтып атабыз. Исмаил Исакович менен Азымбекти тапкыла ошол жакта болсо. Экөөнү жакшылап кулагына шыбырап туруп, заложник болдуңар деп отургузуп койгула. Түшүндүңбү? Мен түшүндүм. Биякта Мамасадыкты отургузуп коюшту да, кирип бул администрацияга. Эмне кирип, эмне кылып кирет? Талкалап кирип, элдер тиги мурункуну отургузуп коюшту кайтып. Мамасыздыкты? Ха. Эми силер отурсаңар кана отургузуп. Ничего, аны отургузуп койгон болсо тим койгула. Тим койгула дагы аны айткыла. Муну жасайсың, жасабайсың тигиндей. Болбойбу, анда колунан жетелеп чыгарып койгула. Же адамдар барбы? Жок, азыр ушу ызы чуу тиги немени трибунага алып чыгышты, Соронду. Азыр ызы чуу болуп атышат пока. Ичинде дагы ызы чуу. Ну, силер анда мындай аралашпай тургула да, анан кийин турлайбыз аны. Беркилерди кармагыла. Болуптур. Ооба, силер аралашпай тургула. Берки экөөнү кармагыла. Баткенден келет экен, беркинси каякта экен, таап сүйлөшүп, же болбосо телефондон таап айткыла, келгиле деп. Керекпи, Текебаевди айткыла, кел деп. Болду деп, кел. Чотонупту да баарын кармап отургула, төртөөнү тең. Все. Давай. Барам мен да бүгүн түндө барам. Все, хорошо. Да. Алло, Үсөн ака. Абдуманап. О. Уктуңбу ошту? О, уктум. Сизге звонок кылайын десем, Улан звонок кылбай туруң деп койду, ошо мен туруп калдым мынча калбай. Шаардагы облустта алынды. Биздин балдар. Мына сен мындай кыл. Бектурга барып, атасына айттым. Ачык айт. Сен каласың, давай узак мынагу биздин предложениядагы тиги текелердин койгондорун баарын биз алып коебуз. Сен эми кыймылдабай отуруп бер. Түшүндүңбү? Түшүндүм, ака. Вот, мен айт деп, айт, ушундай чечим кылдык биз жалал абаддыктар деп. Сени кармайбыз деп. А кайнатасына айттым, кайнатасын звонить эт деп. Базар ооругондо бүгүн болсо, колуңан келсе, алып туруп, айдап чыгып ал өзүң. Болуптур, ака. Отуруп, ошол жерден балдарыңды коюп, бир эки мынтык сынтык менен коюп коеюшун ордуна. Болуптур. Нар жака уюштура бергиле. Нокенди бирөө алсын балдардан. Ким бар сүйлөшкөн? Сузактын баласын айт. Болуптур. Давай. Анан, Үсөн ака. О. О, Камал звонок кылып атат тең. Неме кылайын, ала берейинби деп атат. Ала берсин, айттым, ала берсин. Уже ош алды, ала берсин, все. Болуптур, ака. Ал эртең мененге мен таркатып бердим деп атпайбы. Колунан келсе, осечка кылбай алсын, баарын айдап чык. Болуптур, ака, түшүндүм азыр. Давай. Алло. Исхак. Да. Уктуңбу? Ооба. Балдар ошту, шаарды бүтүн. Ооба. Алыптыр. Ооба. Вот. Депутаттарың менен даяр тур. Мен азыр чыгып кетип атам ошол жака. Звонить этем анан. Хорошо. Өзүң биягың.